Саламатсыздарбы, урматтуу партнерлор! Мен Тынымсейитова Жылдыз Асанбековна. Азыркы тапта Атоми компаниясында Шарон Роза мастеримин. Сиздер менен Рамазан айында жолугушуп жаткандыгыма абдан кубанычтамын. Негизи эле Атоми компаниясына киргенде ушул Рамазан айларында абдан көп кубанычтар мени коштоп келе жатат. Былтыр мен Рамазан айында, Орозо айт убагында мастер продаж болгон болсом, Курман айтта мен бриллиант мастерликти жапкам. Ал эми быйыл болсо мен Рамазан айында ушундай сиздер менен сонун жаңылыгым менен бөлүшкүм келип жатат. Мен Атоми компаниясынан иштеп тапкан акчама Москва шаарынан эки бөлмөлүү квартира алып отурам. Сиздер менен ошол эки бөлмөлүү квартирамды менен бөлүшүп коеюн деп чечтим. Мына караңыздар, бул кыздарым жаткан бөлмө. Бул болсо жолдошум экөөбүздүн комнатабыз. Бул жакта балкон аябагандай чоң. Бул болсо ванна менен туалет. Караңыздар, бул кухня. Кухнясы аябагандай чоң. Боундай эркерный терезелерди мен көптөн бери кыялданып келген терезелер. Мен кыялымда ушу Аллах Тааламдан сурачу элем, ушундай эркерлик терезелер бар болсо депчи. Мына бул ушул кыялымды дагы Аллах Таалам четке какпастан ушундай терезелүү да кылып койду мени. Муну менен эмне айткым келет, урматтуу партнерлор? Дагы деле болсо Атоми компаниясында сонун сонун мүмкүнчүлүктөр бар. Буюрса, бул башталгыч эле. Буюрса, көптөгөн бийиктиктерди дагы багындырабыз. Ошондуктан, урматтуу командам, сиздерге айтаарым: талыкпастан эмгектениңиздер. Эмгектенгенде биздин жумушубуз оор эмес болгону информация беребиз, өзүбүз колдонобуз. Ошол колдонуп туруп, өзүбүздүн отзывдарыбыз менен башка кишилер менен бөлүшөбүз. Ошону менен эле биз сонун акчаларды таап жатабыз. Ар бириңиздер ушундай аракеттенип, команда түзүп койгон болсоңуздар, пассивный доходко чыга берген болсоңуздар, эс алып жаткан күндөрү дагы сиздерге акча чыга бермекчи деп айтмакчымын. Ошондуктан, урматтуу командам, эмгектенелик. Бир эки эле жыл иштеп койгон болсок, биздин пассивный доходко чыгып калабыз дагы, көптөгөн кыялдарыбыз орундалат. Дагы ушундай мүмкүнчүлүк менен пайдаланып, мен өз командама ийилип таазим айтамын. Урматтуу командам, ар бириңиздерге чоң рахмат. Сиздер жок мен мынчалык ийгиликке жетмек эмесмин. Сиздердин колдооңуздардын аркасынан мен ушундай ийгиликтерге жетип атам. Буюрса, дагы ушундай ар бирибизди колдоп жатып эле ушундай ийгиликтерге жетелик. Буюрса, сонун бийиктиктерди багындырабыз. Андыктан иштейлик, командам, алга!